Ассалому алейкум, урматтуу биздин Мусту Ютуб каналыбыздын катталуучулары! Бүгүн, туугандар, биз Ноокаттабыз. Ноокаттын центринде, ушул өзүңүздөр көрүп турган жами мечиттин жанында. Ушул көчмө үй тууралуу сиздерге айтып берели, көчмө үйдү тартып берели, туугандар. Бул үйдүн кандай жасалгаланган, эмне менен жасалат, бул көчмө үй канча сом турат, ичин тартып, туугандар, бул үй боюнча толук маалыматты берели. Бул үй мындай жалаң жыгачтан жасалган экен. Азыр ушул үйдүн, мен тартып аткан үйдүн размери 6га 4 размерде. Ушундай көчмө болуп жасалган, эки портерге бата турган үйдү тартып көргөзүп берейин. Бисмилла деп ичине киребиз, туугандар. Эшиктери ушундай жыгач эшиктен жасалган. Азыр ичин тартып көргөзөлү, биз менен чогуу болуп көрүңүздөр. Бул үйдүн каналары эки канадан турат. Бул биринчи канасы, бул жактагы экинчи канасы, туугандар. Өзүңүздөргө каалаган размерде жасатсаңыздар болот экен. Мындай жыгачтан жасалган, кышында жылуу, жайында салкын. Бул үйдүн потологунун бийиктиги 2,40 сантиметр бийик болгон үйдүн толук түзүлүшү ушул. Биринчи канасы. Бул жака киргенде, бул жерде ашкана болот экен. Келечекте ашкана болчу. Бул жерди көрүп турасыздар. Печкени жакса, ээсинин айтуусу боюнча, ичи күпүлдөп, аябай ысыйт экен. Буга дагы отопление дагы коюп койсо болот, туугандар. Бул жакта экинчи канага мынакей кирип атам. Экинчи канага киргенде экөөнүн размери бир размерде, туугандар. Бул жагында болсо душевая кабина дагы бул жагына жайгашыптыр кичине гана. Кыскасы, бул үйдү дачаларга салып койсо болчу да экен, туугандар. Жайлоолорго жана мындай жөн гана чоң кылып жасатса дагы болчу да үй экен. Азыр үйдүн кандай материалдары менен жасалгаланган, ошону дагы бир сурап көрөлү. Салам алейкум, аке! Салам алейкум. Жакшысызбы? Үйдү жасап атыпсыз, а, жакшы кылып. Алхамдулилла. Бул үйгө канча сом турат, ошону башынан айтып койбойсузбу? Үйдүн баасы канча? 220 kami bor deyapmiz. 220 000 сом кеми бар, а? Бул үйдү баардыгы бир эки портерге батат экен азыр, ушул 6-4, а? Buzib, yana boshqa o'rnatib beraman. Орнотуп бересиздер. O'rnatib beramiz. Ha, xohlagan razmer. Каалаган размерде курса болот. Эң чоңу канчага чейин курса болот? 12ga 6 ham qilib ko'rdik, qilib berdik. 12ga 6 да кылып көрдүңүз. 12 metr uzuni, eni 6 metrga ham qilib berdik. Заказ qilingan odamga qancha заказ Размер qilgan керек. bo'lsa, shunaqa bo'lsa, shunaqa qilib beriladi. Жакшы. Бул үйдүн мындай составы кандай, неси менен айырмаланат башка үйгө салыштырмалуу? Bu atrofi tunuka. Tunuka bo'ladi. O'rtasi po'kay bilan falga qilingan. Bu chekkalari uzbiyda qilingan. USB. USB, pollari ham утеплять qilingan, potoloklari ham утеплять qilingan. Кышында жылуу болот аябай, э? Qishda sinab ham ko'rganmiz. Сынап көрдүңүз? Albatta, isigan. Biz kichkinagina isitgich bilan o'tirdik, tez ele isib ketdi. Tez isib Keyin ketdi. Isiganda o'chirib ham qo'yganmiz. Айнектери жыгачтан, а? Ошондо мындай дем алуучу үй экен да бул, а? Juda, ha. Дем алат. Albatta. Yangi oilalarga juda qulay. Жаңы үй бүлөлөргө. Yangi uy bulalarga juda qulay. Keyin haligi dachasi bor joylarga kichkinaroq bo'lsa yana ham. Жайлоого дагы өтө сонун. Jaylovlarga ham rosa so'ng. Odamlarga, insonlarga foydasi tegishi uchun shunaqa qilib sotyapmiz. Ооба, 220 000 сом айткандан кеми болот. Ha, kami bo'ladi, albatta, bo'ladi. Мынакей, достор, көрүңүздөр, үйдүн сапаты жакшы, жылуу, кыскасы, жайында салкын, кышында жылуу болуп, ушундай үйлөр салынып сатылып атат, туугандар. Бул жака ашкана дедиңиз, а? Ha, bu yerda bo'la-bo'la qilib кухня Кухня qilib qo'ysa bo'ladi. Ovqat pishirsa bo'ladi, albatta. Bunisida bittasida yotilgan bo'lsa, bittasi mehmon kutilinadi. Мейманкана. Бирөөсү жатылган болсо, бирөөсү Bu yerda мейманкана. Dushxona qilib turib qilsa ham, tahoratxona qilsa ham. Tahoratxona, Ha, albatta. Душевая кабина, а? Душевая кабина qilsa ham bo'ladi. Мынакей, достор, көрүңүздөр. Olib borib, shuni chiroyli bo'lib yashayveradi. Бир эки порцияга салып туруп алып барып, уже канча саатта тургузуп койсо болот? Эртең кечкече барып o'rnatib berilsa bo'ladi. Кечке доставкасы барбы, жокпу? Ichida kelishib gaplashgan. Келишимдүү негизде болот. Обой yopishtirsa ham bo'ladi. Бул обой жабыштырса да болот. Краска si o'zi, ko'ryapsizlar, chiroyli. Unaqa краска ni topish ham qiyin, цвет ini. Ha, цвет, а? Цвет ini. Обой yopishtirganga qaraganda bu o'zi chiroyli. Өзү чырайлуу, баягындай жакшы жыт болду, а? Judayam. Жыгачтын жыты менен. Albatta. Мынакей, достор, көрүңүздөр, бул жерден мындай баардык материалдары кандай жыгачтын түрүнөн жасалган? Qorag'ay. Карагайларбы? Pechka o'rnatsa ham bo'ladi. Pechka o'rnatsa da bo'ladi. Pechka o'rnatsa ham bo'ladi. Pechka. Печка орнотсо, ошондо эки комната ысыйбы? Albatta, eshigini ochsa juda. Эшигин ачып койсо ысыйт. Отопление койсо болот. Отопление qo'ysa yana ham yaxshi bo'ladi. Жана да Ozgina жакшы. narsaga ishiydi. Issiq chiqib ketmaydi. Ichkariga chimaliq, bu narsalar ham kirmaydi, hasharotlar ham kirmaydi ichkariga. Аз маз от жаап койсо ысыйт экен, а? Albatta, ishiydi. Азыр бул үйдүн размери 4кө 6 экен, а? 4кө 6. Мындан кичине да кылса болот. Xohlagan размер da. Каалаган размерде жасатсаңыздар болот экен, достор. 220 000 сом кеми бар экен. Азыр бул үйдүн сыртынан дагы бир алып көргөзүп коелу. Мынакей, ушул жами мечиттин жанында, ошондо Ноокаттын центринен Абдусатар Аджы деген чайхананын жанынан ушул оңго кирип кеткенде ушул жерде жайгашкан, туугандар. Мынакей, достор, бул үйдүн сырткы толук түзүлүшү ушул экен. Ака, муну айтып кетпейсизби, бул бетонго орнотулабы же ушундай пескоблокко орнотулабы? Пескоблокка o'rnatsa ham bo'ladi, beton qilsa ham bo'ladi. Пескоблок ka to'qqiz joydan ko'tarib turibdi, bemalol ko'taryapti. U ko'pgina odam chiqib ham tajribadan o'tkazganmiz. Тажрыйбадан өттү. Кысасы, мындай пескоблок дагы боло берет экен, а? Albatta. Алдынан шамал суук Yo'q. болуп калбайбы? Atrofini to'ssa ham bo'ladi, hech narsa bo'lmaydi. Эчтеке болбойт, Hech а? narsa bo'lmaydi. Мынакей, достор, үстү шифер менен жабылган, а? Үстү Chiqadigan joy. Шифер менен жабылган экен. Бул үйдүн бул жагында үстүнө чыга турган дагы жай бар экен, достор. Мынакей, караңыздар, баары жыгач менен жасалган, сырты тиникеден курчалган. Мынакей, номерлер, ушул номерлер, мен экранга дагы бул үйдүн жасалган ээсинин номерин коюп өтөм. Ошол номер боюнча чалып байланышсаңыздар. Бул жакта экен, ушул жактан шато коюп чыгат экен да. Chiqsa ham bo'ladi. Эки кабат салса болобу? Bo'ladi, заказ iga. Заказ болсо, эки этаж. Albatta, solsa. Мынакей, достор, заказ болсо, эки этаж дагы салып беребиз дейт. Анда эмесе, туугандар, кайрылыңыздар, чалыңыздар. Контейнерден жашагандан көрө ушул жакшы да, туурабы, адамдын ден соолугуна дагы. Ham arzon, ham qulayroq. Арзан дагы, сапаттуу дагы, ден соолукка дагы пайда экен, достор, көрүңүздөр. Мынакей, туугандар, анда эмесе чалыңыздар, байланышыңыздар. Бүгүнкү көргөзүүнү ушу менен биз соңуна чыгарабыз. Жарнама иретинде тартылган көчмө үй сатууга чыкты, туугандар.